5 жыл окуду, 5 жыл мугалим болуп туруп, сизге сабак берем деп 10 жыл өмүрү кетти. Президент быйыл Кыргызстандан мугалимдерден эл баатыр чыгат деди, туурабы? Жакшы мугалимдерге жылдын мугалими миллион сом деди, миллион сом эмгеги менен алат. Мектептин директорлорунун айлыгы завучтун айлыгы эки эсе көп. Кыргызстанда азыр президенттин астындагы айти академия болот. Ну, хотела бы пожелать нашим ребятам: школа – это источник знаний, источник, где вас воспитывают, учат. Учителя вам заменяют родителей. Мен сени менен дос болом, сен менен дос болом. Сен эгерде Ак жол Макбутовдо чемпион болсоң, жардам бер. Айсулууну дагы, Ак жолдо дагы эжей агай окуткан. Мен эжей агайымды сыйлап жүрүп министр болдум. Ким мугалимдерди сыйласа, баары менен дос болот. Эгерде мугалимди коргой албасак, чек араны кантип колдойбуз? Эгерде мугалимди сыйлай албасак, кантип мамлекетти көтөрөбүз? Кыргызстанда эң сыйлуу адам мугалим. Экөөбүз жигитче балаштык, жигитче балаштык. Мындан кийин бүт окуучуларды көндүрөм дейт, туурабы? Ага эжени сыйлаш. Конфликт исчерпан. Кайсы окуучу мугалим жакшы эжей жөнүндө ролик кылса, билимдин баркы жөнүндө ролик кылса, мектеп жөнүндө ролик кылса, биз мынакей Кыял менен кеңешчи ошолорго жакшы баа бере алабыз.